Алай жол борсу спектакли ал мектатканын тарыхый жана саясий ишмердүүлүгүн камтыйт. Аны менен катар Кокон бийлигинин эзүүсүнө каршы туруп, кыргыз элинин мамлекеттүүлүгү, боштомдугу үчүн күрөшкөн ата-бабаларыбыздын эрдиктерин баяндайт. Кыргыз эл жазуучусу, драматург, театр сынчысы, режиссер, кино режиссер Жаныш Кулманбетовтун Алай жол борсу деген пьесасы боюнча коюлган спектакль бул айтылуу Алайдан чыккан алым Бекдатканын тарыхый жана саясий ишмердигин камтыган спектакль ичинде жалгыз эле алым Бекдатка эмес, ошол Кокон ордосунун кезинде Кокон ордосунун эзүүсүнө каршы күрөшүп, кыргыздын мамлекеттүүлүгү үчүн, кыргыз элинин боштондугу үчүн күрөшкөн ата-бабаларыбыздын баардыгын баяндайт. Алай жол борсу спектакли жаштардын билимин, маданиятын, руханий жан дүйнөсүн өстүрүүгө үлгү болот. Ага Ленин районунун окуучулары күбө болушту. Бул иш-чара инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыктын негизинде уюштурулду. Негизи ушу окуу жылынан Ленин району боюнча биз ай сайын 700 баладан пландаштырып, ай сайын алып келип жатабыз. Ар кандай чыгармачылыгын көрүп атабыздар. Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын көрүп кеттик. Негизи декабрь айында да пландаштырып жатабыз. Жана окуу жыл бүткөнгө чейин, май айына чейин биз балдарыбызды толугу менен камсыздап, толугу менен шарттарды түзүп театрга алып келип турабыз. Сынган кылыч чыгармасы Мугаева жагат. Анан бүгүнкү ушу болгон окуянын баарын, сынган кылычтын окуяларын баарын ушул чагылдырып бүгүнкү сценкада, анан ошолор аябай жакты. Анткени актерлор, ойногон актерлордун баары тең аябай профессионалдуу өзүнүн ролдорун аткарды. Токтогул Ажыбаев атындагы Алай музыкалык драм театрына 1960 жылы элдик театр макамы берилген. Ал эми 2001 жылы профессионалдык театр деп токтом кабыл алынган. Анын актерлору жогорку деңгээлде спектакльдерди коюп, элге тартуулап келет. Кыргыз Республикасында бизде театралдык драм театрлардын 25 деп эсептеп билебиз. Ошол театрлардын бири ушул Токтогул Ажыбаев атындагы театр. Мен чын билимден ушундай инициатива көтөрүп, Борбор шаарыбызга барып, өздөрүнүн отчеттук спектакльдерин ушул Борбордогу көрүүчүлөргө тартуулайбыз дегенге бул ишти алып баратканда сиздерге чоң ыраазычылык билдирмекмин. Бул отчеттук спектакльдер 2 жылда бир коюлуп келет. Маданият министрлигинин колдоосу менен салтууланып, кийинки жылдары дагы тартууланат. Асылбек Байалиев, Турсунай Медербек кызы, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.